Andromed medisinalık borboruna kün sayın jarandar türdü oğurlar menen kayrılışat. Alardın arasında Sülüktü şaharınan kelgen Malika Kadırova da bar. Al Andromed klinikasına mezgil mezgili menen kelip dağırlanıp tırat. Аталган клиникага өзүнүн ден соолугун ишенип тапшырган каарманыбыз ишенимдүү жана дарыгерлердин жасаган мамилеси мыкты экенин айтат. Эми Шерзотту мен ушу лечүүчү врачымды эметсем, аябай кичипейил бала. Жакшы мындай кээ бир убакта ушундай жакшы сөз менен канча көңүлүңдү көтөрүп коёт. Дары-дармектерди алып жатабыз, жакшы. Жакшы болуп кетип атам да дайым эле чем дайы эметсемчи. Кудайга шүгүр, ушу келип турам дайыма. Аталган клиника ороз айында бейтаптарга бардык оорунун түрлөрүн дарылоодо жана аныктоодо 20% жеңилдиктерди берүүдө. Эгерде сизди тукумсуздук, грыжа, жүрөк оорусу, неврологиялык оорулар түйшөлүп келген болсо, Андромед клиникасына кайрылсаңыз болот. Арзандатуу ороз айынын аягына чейин уланмакчы. Азыркы учурда биз ороз айындабыз. Орозо Улу Ороз Рамазан айынын урматынан элибизге ошо 20% арзандатууну Андромед медициналык борбору бүгүнкү күндөн 15 марттан жарыяладык. Бүгүндөн баштап анализдер, УЗИ ушул бизде каралган анализдердин баары, УЗИ анализдердин баары ушул 20% арзандатуу менен жаткандарга да өзүнчө ошо арзандатууларды белгилеп койгонбуз. Бул арзандатуу акциясы ороз айынын бүткөнгө чейин уланат. Клиника акыркы үлгүдөгү лабораториялар менен камсыздалган. Тукумсуздукка байланыштуу бардык оорунун түрлөрүн аныктоого мүмкүнчүлүктөр бар. Ал эми бейтаптарды дарылоо дүйнөлүк стандартка ылайык операциясыз лазер жолу менен ишке ашат. Андромед клиникабызда азыркы биз айтып өткөн бүт терапевтик оорулардан сырткары урологиялык операцияларды жолго койгонбуз. Биз аденома эркектердеги аденома ооруларын кеспей, тешпей ушул лазер жолу менен тур холеп ыкмалары менен ушул эркектердин простата аденомасын алып жатабыз азыр. Андан сырткары бүтүн грыжа оорулары, варикоцеле ооруларын ушул акыркы заманбап аппаратуралар менен жабдууланган Андромед клиникабызда ушул элге ушул жардам берип келип атабыз. Андромед көп тармактуу дарт аныктоо борбору 3 жылдан бери иштеп келет. Клиникада кардиология бөлүмү да ачылып, заманбап аппараттын жардамы менен оорулар так аныкталат. Биздин клиникабызга жарандар жүрөк оорусу менен давниясы көтөрүлүшү, жүрөк ойношу, давниясы көтөрүлүп же түшүп кетиши, алар ушундай жалтар менен келишет. Аларды биздин клиникабызда ЭКГ, ЭХОКГ, 1 суткалык монитор аппараттарыбыз бар. Алар менен текшерип, үйүнө назначение жазып беребиз же болсо ошол жерге стационардык түрдө шартта жаткызып лечение кылабыз, дарылайбыз. Ош шаарында жайгашкан Андромед клиникасы 2021 жылы 80 орунга ылайыкталып ачылган. Клиниканы ачуунун негизги максаты тукумсуздукту алдын алуу, ден исак үй бүлө курууга багытталган. Аталган клиникада гинекология, неврология, кардиология бөлүмдөрү да бар. Толубай Бурканбеков, Адилбек Абдакимов, Ош ТВ.